Эми экономика министрлиги базардагы бааларды аныктайт. Өкмөт мындай кадамга Евразиялык экономикалык биримдиктин талабына ылайык барып жатканы белгилүү болду. Көрсө буга чейин коңшу Казакстан Евразиялык экономикалык комиссияга Кыргызстан биримдиктен тышкаркы өлкөлөрдөн арзан товарларды алып келип, сатып жатат деп бир нече жолу даттаныптыр. Жыйынтыгында уюмдун аткаруучу органы Бишкекке баа саясатын көзөмөлгө алууну милдеттендирген. Бизнес коомчулугу бул маалыматты терс кабыл алууда. Алардын айтымында жаңы эреже өзгөчө өндүрүш тармагында катуу сокку урат. Себеби алар бааны көтөрүүгө мажбур болсо, ошол эле Казакстан Орусиянын өндүрүүчүлөрүнө туруштук бере албай калат. Сказать, что как-то это положительно скажется для наших. Бул көрүнүштөрдүн баары биздин жарандарга, керектөөчүлөргө оң таасир этет деп айтуу кыйын. Биз муну ун өндүрүүчүлөрдүн мисалында көргөнбүз. Учурунда Казакстан бизге арзан ундарды киргизди, бирок жыйынтыгында биздин өндүрүүчүлөр чыгашага учурап, көпчүлүк ишканасын жабууга аргасыз болгондон кийин түшүм жакшы болбой калды деген негиз менен унду экспорттоого чектөө киргизди. Базарда баа кымбаттап, биздин керектөөчүлөргө кыйынчылык жаралды. Бул атаандаштардын ортосундагы күрөштүн жыйынтыгы. Ошондуктан бааны жасалма жол менен эмес, суроо талаптын негизинде базар өзү аныкташы керек. Ишкерлердин баамында эгерде базардагы баалар Казакстан менен Орусияга тең эле турган болсо, нарык болжолу менен 10-15% чейин өсүшү мүмкүн экен. Эксперттердин пикиринде, адатта базар баасын мамлекет эмес, ал суроо талаптын негизинде өзү аныкталат. Во-первых, какое имеет право Казахстан вообще что-то требовать? Это первое. Мы абсолютно независимое государство. Биринчиден биз эгемендүү мамлекетпиз. Казакстандын биздин ички ишибизге кийлигишүүгө кандай акысы бар? Алар өз алдынча экономикалык саясатын жүргүзүп жатат. Биз жаманбы, жакшыбы өз жолубуз менен кетип жатабыз. Дүйнөдө баа мамлекет тарабынан эмес, табигый жол менен жөнгө салынат. Монополияга каршы орган атайын товарлардын гана баасына көзөмөл жүргүзө алат. Деги эле биз базардагы баага кантип таасир этишибиз мүмкүн? Базар экономикасында бааны кантип жөнгө салат? Мен түшүнбөй жатам. Бул абсурд. Эрежеге ылайык өкмөттүн коомдук талкууга чыгарган мыйзам долбоору жогорку кеңештин элегинен өтүшү керек. Бирок эл өкүлдөрү сунуш талкууга коюлганда эле жообунан суроосу көп экенин айтышууда. Андан тышкары алар аткаруу бийлигинин өлкө жарандарынын кызыкчылыгы эмес, коңшу мамлекеттин талабын жогору коюп жатканына нааразычылыгын айтышууда. Биздин ишкерлерди колдоо эмес, наоборот, кыйноо жолуна өтүп алды биздин өкмөт. Ошол эле евразист айтып атат, ошол эле казак орус мамлекеттери. Эмне үчүн биз алар айткан условияларга дайым барабыз да? Эмне үчүн алар биз айткан ошо условияларга барбай атат? Мени өкүндүрөт. Ошон үчүн биз парламентте караганда да, комитетте караганда да бул өкмөттүн бул мыйзамына биз толук каршы чыгабыз. Буга чейин да көп маселелер айтылып келген. Ошол Евразиясынын требованиясы, ошол Россия мамлекети, ошол эле Казакстан бизден талап кылып атат деп. Бирок бул эми конкуренция да, бул күрөш. Ал күрөштө биздин ошол жерде биздин министрлерибиз отурат. Алар эмне жумуш кылып отурат? Ошол айлык маяны алганына сүйүнүп отурабы? Биз түшүнбөй атабыз да. Биз керек болсо аларынан отчетун угуш керек. Адистердин айтымында ансыз деле жыл сайын сезондук фактор жана инфляцияга жараша баалар кымбаттайт. Учурда АКШ доллары казак теңгеси менен орус рублине карата тынымсыз кымбаттап жатат. Бул экономикалык өнөктөш катары Кыргызстанга дагы терс таасир этери анык. Демек буга кошумча дагы базар баасы кымбаттаса, жарандардын чөнтөгүнө сокку ураары анык. Мирбек Айтекеев, Нурбек Капаров, НТС.